2019 жыл соңуна жакындап келе жатат. Салткайлагандай Суперинфо гезити жана Супер КЖ порталы окуурмандары менен биргеликте жыл аягында жылдын мыктыларын аныктайт. 2018 жылдын ноябрь айынан 2019 жылдын октябрь айына чейин маданият, шоу-бизнес тармагында жер алган эмгектерди жана ал эмгектердин жаратуучуларын, спорт тармагында ийгиликке жетишкен инсандарды тизмектеп чыктык. Талапкерлер сиздин добушуңуздун жардамы менен супер аталышат. Андыктан Супер КЖ порталынан өзүңүз сүйгөн ырчы, актер, актриса, ыр, клип, тасма, гүк бүрүүчү, балбан, футболчуга добуш бериңиз. Порталга катталган жаңы колдонуучулар 3 суткадан кийин добуш бере алышат.